Документтер менен иштөө. Электрондук документ жүргүзүү колдонуучуларынын ыңгайлуулугу үчүн документ тууралуу толук маалымат камтылган салынмалар бар. Электрондук документ аталган салынмада электрондук документтин өзү, резолюция жана ага тиркелген электрондук форматтагы тиркемелер камтылат. Документтин карточкасы аталган салынмада документ жөнүндө төмөнкү мүнөздөгү маалымат камтылат: документтин тиби, келип түшкөн күнү, катталган күнү, даректелүүчү, каяктан, кимден, чыгыш документтин номери, чыгыш документтин күнү, документтин тили, контролдоо. Резолюция жөнүндө маалымат: резолюциянын автору, аткаруу мөөнөтү, мазмуну, жыйынтыктоочу. Кызматкерлердин тизмеси: бул салынмада документке кирүү мүмкүнчүлүгү бар кызматкерлердин тизмеси чагылдырылат. Кызматкерлердин толук аты жөнү, кызматкерлердин орду, кайсы жетекчи кошкон, качан кошулган, биринчи окуу датасы, акыркы окуу датасы. Тарых: бул салынмада документ жөнүндө окуялардын тарыхы чагылдырылат. Тиешелүү документтин тизмеси: документти жабууда түзүлгөн чыгуучу документ автоматтык түрдө байланыштырылат. Маалымат үчүн, иш кагазынын кызматкери документтин тарыхында сактап, документтин карточкасын түзөтүү мүмкүнчүлүгүнө ээ. Карточканы редакциялоо: маселенин мүнөзүн редакциялоо, жөнөтүүчүнү өзгөртүү.